12 август. Менин жаным Кудайды эңсейт. Бугу тунук суунун башатын эңсегендей, менин жанымда сени эңсейт Кудайым. Менин жаным күчтүү, тирүү Кудайды каалайт. Кудайдын алдына качан барып турам. Забур 41-чи бөлүм, 2-3 аяттар. Бул аяттардагы биз үчүн ажайып жана абдан маанилүү болгон нерсе бул дөөттүн кооптуу жагдайлардан куткарылууну эле эңсебегени. Ал жөн эле душмандарынан куткарылууну же алардын жок кылынуусун эңсеген жок. Оор жагдайдын жеңилдешин каалоо жана ал үчүн сыйынуу туура эле нерсе. Кээде душмандардын жеңилиши үчүн сыйынуу да туура. Бирок Кудайдын өзүн эңсөө мунун баарынан маанилүү. Забурлардагы Кудай жөнүндө ой жүгүртүп, аны сезгенибизде, натыйжада ага болгон сүйүүбүз артып, аны көргүбүз келип, аны менен болгубуз келип, ага суктануудан жана аны даңктоодон рахат алгыбыз келет. 3-чү аяттын аягындагы сүйлөмдү Кудайдын алдына барып, анын жүзүн качан көрөм деп которсок болот. Бул суроого болгон акыркы жооп Жакан 14-чү бөлүм 9-чу аятта жана 2-чи Коринтуктар 4-чү бөлүм 4-чү аятта берилген. İsa, meni görgön adam atamdı da gördü degen. Al emi Pavel, biz Maşayakka işenip kalganımızda, Kudaydın beynesi bolgon Maşayaktın dankın jariyalagan jakşı kabardın jargın görgön boloruusta aytat. Maşayaktın jüzün görgönüüstü, Kudaydın jüzün görübüz. Oşondo ele Pavel, 2-ci Korintuktar 4-cü bölüm 4-cü ayatta aytkanday, Maşayaktın ölümün jana kayra tirilüüsün jariyalagan jakşı kabardın bayanın ukkanımızda, Maşayaktın yüzünün dankın görgün bolobuz. Pavel al kabardı, Kudaydın beynesi bolgon Maşayaktın dankın jariyalagan jakşı kabar dep aytat. Je 6-cı ayatta jazılgandai, oşol jakşı kabarda Kuday özünün dankın İsa Maşayak arkuluu bizge körsötkönün aytat. Egederibiz Kudaydın yüzün görüünü eŋsöbüzdü jana çankoobuzdu arttıra bersin. Al turgay, bugün ele Kudaydın beynesi bolgon Maşayaktın dankın jariyalagan, jakşı kabar arkuluu al bizdin kaalobuzdu orundatsın.